Санариптик телерадио берүүгө өтүү программасын ишке ашыруу максатында иштелип чыккан мыйзам долбоору боюнча парламенттик угуу өттү. Анда санариптик көрсөтүүгө өтүүдө лицензиялоо, уруксат берүү жөнүндө мыйзамга түзөтүү киргизилүүдө. Демилгечилердин айтуусунда санариптик телекөрсөтүүгө өтүү менен берүүлөрдүн сапатын жогорулатууга кам көрүлүүдө. Ошол эле маалда телеканалдардын рекламадан киреше табуу мүмкүнчүлүктөрү кыскарууда. Мындан улам атамекендик телеканалдарды санариптик системада колдоо үчүн мыйзамдын эки беренесине түзөтүү киргизилүүдө. Коомдук угуудан кабарчыбыз Бурлай Пусурманкулованын материалы. Кыргызстан 2017 жылдын 15 майында аналогтук көрсөтүүнү өчүрүп, толугу менен санарипке өтөт. Бул үчүн өлкөдө көптөн бери аракеттер көрүлүп жатат. Алгач мыйзамдык базаны ылайыкташтырып, телеканалдардын техникалык базасын түптөө зарыл болгон. Санарипке өтүү менен учурда Кыргызстанда 43 телеканал пайда болду. Адистердин пикиринде алардын баары эле мыйзам талаптарына жооп бере бербейт. Ошондуктан санарипке өтүү жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Санарипке өтүүдө лицензиялоо жана уруксат алуу мыйзамынын концепциясы биринчи окууда кабыл алынган, экинчи окууда талкуу маалында дагы көп маселелер чыгып, сунуштар берилип жатат. Ушундан улам демилгечи депутаттар, медиа эксперттер, ТВ өкүлдөрү катышкан парламенттик угуу уюштурулду. Демилгечилердин бири Наталья Никитенконун айтуусунда талкуу негизинен эки түзөтүү боюнча жаралууда. По статье 18 лицензирование вещания. Биринчиси 18-чи берене концепцияда лицензия менен эмес, бирок уруксат деп жактырылган. Экинчи окууда карама-каршылык лицензиялоо, уруксат берүү ишмердигинде жаралды. Бул түзөтүү жумуш форматында уруксат деп калтыруу туура деген пикирге келишти. Экинчи түзөтүү реклама жөнүндө 32-чи берене боюнча. Баштапкы редакцияда демилгечилер теле көрсөтүү уюмдары башка каналдын программаларын алып көрсөтсө, эртең мененки саат 7-ден 23-кө чейин жарнамасыз көрсөтүүсү милдеттендирилген. Айрым депутаттар чет өлкөлүк телеканалдар ретрансляциянын чыгымы жабылганча реклама берүүгө уруксат берүү шартын сунуштап жатышат. Түзөтүүдөгү дагы бир 8-чи берене толугу менен аткарылбай турганын коомдук биринчи каналдын башкы директору Илим Карыпбеков белгиледи. Анын айтуусунда бул беренеде телекомпаниялар көрсөтүүлөрүнүн 50% мамлекеттик тилде болсун деп көрсөтүлгөн. Тилди колдонуу мыйзамы буга чейин кабыл алынган, бирок ал норманы коомдук канал менен ЛТР гана аткарууда. Жаңы кеңейтилген редакция кабыл алынса, бул норма ресурстун жоктугунан аткарылышы күмөн деген Карыпбеков аталган норма этап менен ишке ашуусу зарылдыгын айтты. Ошол эле маалда 32-чи беренени кабыл алуу атамекендик телекөрсөтүүлөрдүн реклама менен иштөөсүнө теңчиликти алып келет дейт. 100 чуть больше 100 миллионов сомов рекламы. Коомдук биринчи канал жылына рекламадан 100 миллион сомдой киреше табат. Ошол эле маалда 1000ден ашык кызматкери эфирдеги 152 саат көрсөтүүлөрүн өздөрү жасайт. Ачык эле айтайын, ТНТ Азия каналынын болсо өздүк продукциясы жок. Бирок рекламадан ушундай эле киреше табат. Ушул акыйкаттуулукпу? Мен айтам, акыйкаттуулук эмес. Өзүнүн продукциясы жок, башкалардыкын алып, бирок 5-6 адам менен реклама тапкан башка да каналдар көп. Илим Карыпбековдун пикирин 5-чи каналдын жетекчиси колдоого алды. 20 жылдан бери мамлекеттик тилде өздүк контентти киргизүүнү айтып келебиз, бирок иш жүзүндө аны аткарууга кадамдар жасалбай келе жатат. Телеканалдар, радиостанциялар мыйзамдагы бул норманы аткарбоонун түрдүү жолдорун таап келишет. Эгер биз бул норманы алып салсак, телекомпаниялар 3-4 жылдан кийин деле аны аткарууга даяр эмес болот. Маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Айнура Темирбекова айрым чет өлкөлүк каналдар ретрансляциялоодон баш тартуу туура эмес болорун, бирок алардын жарнамасына көзөмөл күчөйт деп ишендирди. 2 минуты это если мы будем считать по цене $250. Орусиялык ОРТ, РТР телеканалдарын аймактарда көрүүчүлөрү көп. Эгерде булар социалдык пакетке кошулса, күнүнө жарнамага болгону 2 мүнөттөй убакыт берилет. 2 мүнөт бул $250 эсептелмек. Сиздер билесиздер, азыр 1 мүнөт рекламанын баасы $500. Күнүнө 1 мүнөттөн болуп $180,000 чогултса болот. 1,5 миллион доллар эмес. Эгер биздин жарандарыбызга керек десеңиздер, урматтуу депутаттар, башка бир аткаруучу органды айыптабай чечип беришиңиздер керек. Бул мыйзамда жергиликтүү каналдардын кудуретсиз болушуна жол берилбейт. Мамлекет тарабынан катуу көзөмөл болот. Мыйзам кабыл алынса, мамлекет атамекендик каналдарга чет өлкөлүк каналдардын жарнамасына чек коюу менен жардам берет. Маселен, ТНТ Азияга окшогон каналда 5-6 адам иштеп, миллион каражат табуусуна жол берилбейт. Адистердин айтуусунда Кыргызстандын телекөрсөтүүлөргө жылдык жарнамасы $9 миллион. Эң көп болгондо ал 12 миллионго жетиши мүмкүн. Бурлай Пусурманкулова, Алмаз Нурманбетов, коомдук биринчи канал.